интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы тогузунчу май жеңиш күнүн бир гана орустар алып келген эмес бирок москва жеңиш күнүнө каалаганын чакырып каалаганын чакырбай адат кылып алды дүйнөлүк экинчи согушта орустар менен кошо америкалыктар англичандар француздар жана башка толтура мамлекеттер салгылашкан Әлемі СССР-дің құрамында 16 республика бар болчу Бір ғана Карелия фин республикасы Орусияның құрамында қалып қалған 15 республика өз мамлекеттерин түзіп кетті. Женгіш парадына арналған парадқа парадка СССР-ден шыққан мамлекеттерден кемдер қатышышы мүмкін. Орусияның президенті владимир Путиндің көрсетмесі бойынша бүгіліп барып қатыша тургандар үчөө казахстандын президенті қасым жоомарт токаев тажикистандын президенти эмомали рахмон белоруссия президенті александр лукашенко қатышу қатышпасы күмөн мамлекет башчылары 6 кыргызстандын президенті садыр жапаров өзбекстандын президенті шавкат мирзиеев армениянын өкмөт башчысы пашинян азербайжандын президенти ильхом алиев түркменистандын президенти гурбангулы бердымухамедов молдова президенті майя санду атып салса да парадқа қатышпай катышпай тургандар латвия литва эстония грузия украина марс сариев москва иш жүзүндө рахмонду суракка чакырып жатат саясат таануучу марс сариев президент рахмондун тогузунчу майды майрамдоого москвага баратканына комментарий берди менин көз карашымда рахмондун тогузунчу майды майрамдоого москвага баратканы иш жүзүнө келгенде казянда еаэбдин кеңешмеси дүйшөмбүдө жккунун кеңешмеси өтүп жаткан кезде тажикистандын президентинин демаршы чагылгандай тез согуш жасоого кылган аракети үчүн аны суракка чакырып жатат тажикистандын согуштук демаршынын айынан москванын репутациясы чоң жоготууларга дуушар болгонун алар түшүнүп турат иш жүзүнө келгенде бул деген суракка чакыруу москва иш жүзүндө рахманды суракка чакырып жатат ушундай жол менен москва рахмонду ооздуктоо аракетин көрүп түзүлгөн кырдаалдын глобалдуу арбитрынын позициясына чыгуу камын жасап жатат анткени бул тажикистандын баскынчылыгы москванын гана репутациясына көлөкө түшүрбөстөн жалпы эле жкку еаэб сыяктуу уюмдарга да өтө чоң залалын тийгизет бул формалдуу шылтоо тогузунчу майды майрамдоого чакыруу иш жүзүндө суракка чакыруу болуп саналат анткени тажикстан өзүнүн иш аракеттеринин натыйжасында россияны ыңгайсыз абалга салып таштады кремль борбордук азияда таасирин өтө тездик менен жоготуп жаткан мезгилде бул рахманду суракка чакырганы россиянын түзүлүп калган катаал кырдаалдан чыгуу камы дейт саясат таануучу кан кое бербейт рахмон борбор азиянын чоң шайтанына айландыбы Тынш жатқан әлге бүлүк салып чек ара баткендік менен баткендик боордошторубузду кыргынга салған эмомали қанқордығы камкордугу жууса қара кара так тарықта қалды. Бұр борбор Азияның чоң шайтаны жийиркеничтүү тирүү жамбы бейкүнөө наристелер Атенелер, кырчындай жаштарыбыз шейит кетишти жүздөн ашык жарандарыбыз жаракат алышып үйлөр мамлекеттик имараттар талкаланды албетте бул аламат кечиримсиз кан кое бербейт эртеби кечпи рахмон жазасын алат манас атанын урпактары түптүү кыргыз эли мындай басмырлоого ит аткандай өлүмгө жообун берип келген убакыт келет жалпы тажик элине дооматыбыз жок бирок коңшулардын бийлик акыры жазасын алары шексиз ташиев тажик делегациясынан кечирим сұраған емес, укмк чуулуу видео тууралуу өлкөнүн улуттук қопсузық Мамлекеттік Комитеті Мекеменін жетекчісі қамчыбек ташиев тажик делегациясынын алдында сұраған емес. Бұл туралы УКМК-ның маалымат қызматы білдірді. эскерте кетсек интернет айдыңында жана маалымат каражаттарында ташиевдин тажик делегациясы менен жолугушуп кечирим сураган ролиги тараган камчыбек ташиев тажикистандык делегациянын алдында кечирим сураган видео материал монтаждалган ал атайын кызматтын башчысын каралоого багытталган аракет дешти укмкдан баткенде жыйырма сегизинчи апрелде чыккан чек ара чыры биринчи экинчи май күндөрү басылды укмк жетекчиси бир катар жолугушууларды өткөргөнү маалым жеңиш раззаковко карата тажикистандын шпиону деген жарлык тагылууда анын сары изин текшерүүгө убакыт келдиби убагында жеңиш раззаковко карата тажикстандын шпиону деген жарлык тагылып жалпыга маалымдоо каражаттарынан кыйла айыпталган таң калыштуусу убагында тажикстандагы кайсы бир күчтөр дал ушундай маалымат чыгарып атышса бул боюнча кыргыз бийлиги неге реакция кылган эмес кийин тажикстандын улуттук коопсуздук кызматы тарабынан алардын аймагында колго түшкөнүн бойындағанын түшүнүк қаты жарып көрүп коомчулуктун кыжырын келтирген ал қатты окуган кишинин оюна дароо эле жеңиш раззаков чын эле тажиктердин агентиби деген ой келери талашсыз босо сырдуу маалыматка ээ кызматкер катары колго түшкөнү аз келгенсип эмнеге түшүнүк кат жазып берет бул бир экинчиден кечээ баткенде тажикистан менен болгон кандуу кагылышууда жаалданган эл бул окуянын келип чыгышына жеңиш раззаковду да күнөөлөп чыгышты баткендиктер тарабынан жеңиш Разақовтын дарегене бир ғанча курч сындар айтылды ал іштеп тұрғанда мамлекетке қайдыгер мамиле жасағанын тажиктерге жан тартқанын айтып чығышқан видео тасмалар тарады демек жеңіш Разақов чын эле шпионуы деген сұру туулат Андықтан укмк бұл эргулдун сары изіне түшіп, аны қо тартпаса авал чатак Исақов менен текебаев чек ара боюнча жапаровту исмаил исаковду жана жаңы эле акталган өмүрбек текебаевди чакыртып ийри олтуруп түз кеңешкендерин эшиттик президенттин колундагы маалыматтар боюнча тажикстан тарабынан кандайдыр бир провокация даярдалып атканын бөлүшүп мурунку убактылуу өкмөттүн лөктөрүнүн чек ара тактоосунда мамлекеттик кызыкчылыкты партиялык же оппозициялык максаттан өйдө коюп жалпы улуттук биримдикти камсыздоо талабын баары бир ооздон колдоого алышыптыр ошол жыйында камчыбек ташиев өзүнүн жүрөгүнө жасалчу операция аягына чыкпай калганын тез арада барбаса көрсөтүл мөөнөтү да өтүп кала турганын айтып сураныптыр анан ал эртеси учуп кеткен күнү түштөн кийин жаңжал башталганын карасаң алмазбек бейшеналиев кайсы мамлекетке элчи болуп кетет мурдагы билим берүү жана илим министри алмазбек бейшеналиев бельгияга элчи болоору айтылды Бұл туралы депутат рыскелди момбеков социалдык тармаққа жазды алмазбек бейшеналиев 5 майда президент садыр жапаровдун жарлығына ылайык билим беру жана илим министри кызматынан бошотулган анын ордына болотбек купешов билим беру жана илим министрі болып дайындалды 61 жаштағы жаштагы болотбек купешов министрлик кызматка келгенге чейин бишкек шарындағы номер алтымыш тогузунчу мектеп гимназиясынын директора бишкек шарының октябрь районунун акими бишкек шарды кеңешинин депутаты ысык көл облусундагы ак суу районунун акими Өнержай палатасының палатасынын түндүк аймактар менен иштешүү департаментинин жетекчиси кызматтарын аркалаган ал эми кыз ала качуу көйгөйү коомчулуктун канчалык нааразычылыгына карабай уланып келет 5 май күнү чүй облусунун лебединовка айылынан 26 алты жаштагы кызды урдоо учуру дүкөндөрдүн биринин видеосуна түшүп калган учурда издөө иштери Бұл туралы чүй областык ички иштер башкы башкармалыгынын маалымат кызматынан билдиришти маалыматта 6 майда караган түнү болжол менен саат декелер чамасында аламүдүн райондук ички иштер башкармалыгынын дөөмөт бөлүмүнө 2001 миң жылы туулган қыз арыз менен қайрылған. анда 5 май күні болжол менен саат 23 үчтөр чамасында белгісіз жарандар лебединовка айылында жайгашкан сода түйіндерінің бірінің алдынан эжесин тoyота esсима үлгісіндегі унаға салып белгісіз тарапқа уурдап кеткендігін жазған. бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине катталып сотко чейинки өндүрүшкө алынган иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө милиция кызматкерлери тарабынан жогорудагы кызды уурдап кеткен жарандын аты жөнү такталган учурда милиция кызматкерлери аталган жарандын жашаган жерине жөнөп кетишти кошумча маалымат берилет деп билдиришти чүй облустук милициясынан интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөг кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар